Байкуш бала сот дегенде коркуп жаткан чыгар. Aytoğay kızım, ne oldu? Korkpo, ananca çındıkты ayt. Ар дайым чындыкты гана айтуу керек. Анан эмнени ойлонуп жатасың? Эмнеге сүйлөбөйсүң? Карачы. Аймак башчысы атайын шаардан сен менен сүйлөшкөнү келди. Эмнеге силердин үйүңөрдүн тынчын алды? Эмнеге бүт айылдын эли чогулду? Сен жаңы кийимиңди кийип, жалтырак чултурактар тагынып, келин атка конуп, тоюң өттү го. Кичинекей баланы сурак алганы кандай? Ушулбу булардын сурагандары? Кызымдын оозунан өзүнүн каалаган сөзүн угуу керек эмеспи, мырзам? Men emne tuura эмес экенин силерден жакшы билем. Эч ким сөздү бөлбөсүн. Кысым көрсөтүп атпайбы? Сен кийлигишпе. Күбөнүн сөзүн бөлүүгө аракет кылган адамды жазасын тартканга түрмөгө каматамын. Бар, атаңды түрмөгө түшүшүн кааласаң, чындыкты айт, бүт айыл таап аласың. Эмнеге ыйлайсың? Ананжы. Чындыкты айтсаң? Кая туруңузчу, мен сүйлөшөйүн. Aytoğay kızım, keçö toy boldu беле? Үйлөнүү той болду беле? Айтчы кызым. Чыныңды айтчы. Үйлөнүү тоюң болду беле? Жоқ, жоқ. Жоқ, болған емес. Билесиң ба ананжы? Адам качан гана калп айткан кезде мурундары көп чыгат экен. Мырза, кыз жалган айтып жатат. Ата-энеси зордоп айттырып жатат. Мен ананжыны билемин. Эч качан калп айтып көргөн эмес. Эгер кызым сенин сөзүңдү сүйлөбөсө калпычы болобу? Кызды үйгө киргизгиле.
Мындай жат көрүнүш биздин айылда болгон эмес деп айттым эле го. Бул мугалим биздин аброюбузга шек келтирип атат. Чындыктын аты чындык. Мугалим сыяктуулар күбөлөрдү чогултуп алып, анан аларды көндүрүп, жалган айттырып атат. Бир күбөң жер каратты. А экинчиси кайда? Ким келмегиле? Кана кайда жүрөт? Көрсөтчү деги ошол күбөлөрүңдү бизге кана барбы? Эмне дейсиң кана? Келаткан чыгар. Келатат. Андай болсо тезирээк чакыр кана. Силер Анандини коркутуп үрөйүн учурдуңар. Бирок экинчи күбө чындыктын бетин ачат. Баарыбыз сабырдуулук кылып, экинчи күбөнү күтөлү. Ай тарагыла, баары бир эч ким келбейт окшойт. Ишибиздин баарын таштап бир мугалимдин кылыгы үчүн келдик беле. Убактыбыз жок. Кана, урматтуулар, отуруңуздар. Күнгө какталып, баарыбыз чыдамсыздык менен күтүп жаткан күбө ким болду экен? Айткылачы деги айланайындар. Урматтуум, дагы канча күтөбүз? Мырза, ал келет. Сөзсүз келүүгө тийиш. Баарыбызды күттүргөн күбөнүн аты жөнү ким болду экен я? Пуршотам. Поштошу болуп иштейт. Жарайсың мугалим. Элди мынча дүүлүктүргөнүңүз кандай? Ар нерсенин чеги болот эмеспи? Байкуш Пуршотам айылга катташыйбы? Же силердин обу жок тооматыңар менен убара болобу? Пуршотамдын караны да көрүнбөйт. Ордуна аялын жибериптир го. Мына. Аха. Пуршотам кайда? Күйөөңүз кайда, зарыгып күтүп жатабыз. Бизге чындыгын айтыңыз. Пуршотам өзү келген жокпу? Анын айылдан кеткенине 3 күн болду. Туугандарыбыздын биринин тоюна кеткен эле. Мен катуу ооруп бара албай калдым. Жалган айтат. Мен жана эле сиздин үйүңүзгө барбадым беле? Сиздин көзүңүзчө Пуршотам менен сүйлөшкөнмүн. Эмнеге калп айтып атасыз? Мугалим, эгер анын айтканы жалган болсо, эгер чыны менен Пуршотамдын үйүнөн көргөн болсоңуз, анда чакырып келиңиз. Эмнеге барыбыздын убактыбызды аласыз? Эми, баарынын анык даныгына жеттиңерби? Бүт айылды чууга салганыңа ыраазысыңбы? Кана кеттик, кана! Мырзам, айып көрбөңүз, биз кайталы. Баскыла, кайталы, баскыла. Болгула. Мырза, бул бармак басты көз кысты болуп калды. Баары тең сүйлөшүп алышкан. Жаныңызды кыйнап жүргөнүн түшүнөмүн. Бул аймакка жаңы гана келдим. Эгер баланы үйлөндүрсө, баардык туугандары бириге алып бири-биринин сөзүн сүйлөшөт. Ушул ынтымагын башка ишке жумшаса гана. Жакшылыкка жакшылык келер эле. Сандки айым, сизге көмөктөшө албаганыма өкүнөм. Чындыкты билгенибиз менен далилсиз эч нерсе кыла албайбыз. Мырза, бирок бул ушактар... Мен да ошону айтайын деп жатам, урматтуу айым. Бул аймактардын балдарын үйлөндүрүү тууралуу көз караштарды өзгөртүү кыйын. Эч ким көп элдин көзүнчө күбө боло койбос. Анандини зордоп үйлөндүрүүгө далилдер колуңузга тийген күнү болушунча жардам берүүгө даярмын. Мырза, кечирип коюңуз.
Ыраазысыңбы? Көңүлүң куунак чыгар. Башкалардын тынчын алып, кичинекей кызды бүт элдин көзүнчө сурак алгандан бирдеме уттуңбу? Muğalim, menin жалгыз кызымдын өмүрүнө шек келтирдиңиз. Кудай урсун, бактысыз болуп өтсөң экен. Muğalim ejey, siz çınар айтып атасызбы? Ананчы, устатым эч качан жалган айтпайт. Калп айтсам мурдум делдейип кетет. Eyleme kızım. Ebi seni hiç kim sıra kalbay. Bağır artta kaldı. Eyleme kızım. Hiç kim gelip senden eşitime sıravay. Bağır büt. Apa men жалган айттым. Muğalimim мага зорун үт менен карачу. А мен аны уят кылдым. Ушул кезге чейин чындыкты гана айткыла деп кулагыбызга куюп келди. Gelip чындыкты айттыңыз. Кечикпей келиңиz. Сиздин жардамыңызга муктажмын. Muğalim, бара бериңиz. Мен аялыма дары берип, артыңыздан барып калам. Kudayım ay. Kızım, deneni ısıp çıkıptır go. Хакатжан Синг, muğalimdi кандай жазылайбыз? Sarpancı Mırza, ayaldı kuup жибергенден эмне пайда? Биздин айылыбыз мамлекеттик кызматкердин аймак башчысынын алдына уят болот. Muğalim тийиштүү жазасын алуусу керек. Өзүнө сабак болсун. Бийлик башындагыларга айтып, аны бул жерден айдоо керек. Келерки айга чейин биздин айылдан караны да көрүнбөйт деп убада беремин. Бул кылган эмнеси? Уятсыз аялды айылдан кууп жиберүү керек. Анысына карабай бизге акыл үйрөткөнүң кантесиң? Ак кара эмне экенин түшүндүрөм дейт. Өзү када салт дегенди билбейт окшойт. Уллардын көзүнчө адеп сактабайт. Урматтуум, башкалар эмне дээр экен? Биздин учурда muğalimdin чектен чыгышына жол берүүчү эмес. Ал аял заты назык эмеспи? Ушунча эркектин бир аялга алы жетпегени кандай? Биздин учурда аялдар эч качан эркектерге каяшабайт эмес. Алиге muğalimди жакшылап туруп сазайын берсек. Антпесе көргөн эл эмне дейт? Уятка кылабыз го. Өткөн кеткенди козгобой эле койсок кантет? Кандай чечимге келсек туура болот? Bir чечимге келүү керек. Алиге muğalimге кандай чара көрүү керектигин мен айтайын. Мына ушул жердин бул биздин маданиятыбыздын, биздин салтка каршы чыкты, биздин салтка. Када салттын бузгандарга жол жок. Эшикти. Буларыңар кимдер?
кимдер? Эмне кылган жатасыңар? Койгула, токтогула дейм. Колуңар тийбесин мага. Ой, bu bizni qağda saldınız. Балдар кайда окшап? Тура, жазалашып қойыңыз. Muğalim, alaran vurup çatışat. Sıranamın. Anneanne. Birev ojardan beri gile. Muğalim vurup Kızım, çatışat. emne oldu sana? Anneanne. Бас жағыңда. Мага десе өлүп кетсин. Ага эмне күйүп электесиң? Ескертип коеюн, эгер ал тууралуу ойлой турган болсоң, аны менен жолуга турган болсоң, жаатын айта турган болсоң, менден жакшылык күтпө ананде. Кулагыңа куюп ал, бутуңду сындырам. Кызыбызга эмне мынча каарданасың? Өзү катуу ооруп жүрсө, кыйкырбай эле жөн эле айтсаң. Эсиңерде болсун. Мен силерге бардыгын эскерттим. Болду. Анан болду эле ач. Болду эми. Болду эми. Кызым, болду эми. Сугнан апасы, су алып келчи. Тамагым кургап кетти. Анандиге кийим алып келдиң беле? Ооба. Мына бул курчакты да сатып алдым. Эшикти карачы. Күндө бүгүн чай тай ачык. Абдан жакшы. Сонун болуп турат. Үйдө сүт май барбы? Ооба. Эмнеге анандиге кийим алдыңар? Кийим кечесин ата-энеси алып бербейби? Эмнеге биз алып беребиз? Бул салт жайга. Майрам учурунда бири-бирине кийим берүү керек. Алар да сага тартуу берет. Байрам? Качан келдиң? Кийимдерди алдыңбы? Алдым апа. Эмне кылып атасың? Сага жаңы эле көрсөтпөдүм беле? Уятты жок. Атаң айтамын. Кандай кудай ырган боласың сенге? Ушундай да болобу? Ушул кылганың жакшыбы деги? Байрон. Карачы. Балаңдын эмне кылганын көрчү. Эмне? Жайга, бул эмне кылганым? Мен үйлөнүү тоюмда түшкөн сүрөттү досторума көрсөтөйүн дедим. Бирок баардык сүрөттө менин кашымда булакмак турат. Аны жек көрөм. Бул сенин тоюңда түшкөн сүрөтүң эмес беле? Эгер никелешин жокко чыгарсаң, тойдун болгонун кантип далилдейсиң? Той учурунда бул келесоо кыз никеден коркуп качып кетти деп айтам. Суу жүрөк кыз экен. Ошондуктан сүрөткө түшпөй калды дейм. Токтоткула күлгөнүңөрдү. Бул бала бир жамандыкты чакырып апкандай. Ушуга да күлөбү. Ап кел бери. Мен жамандык чакырып турган жокмун. Сумитра, күлгөндүн ордуна уулуңарга маданияттуулук менен үй бүлөлүк турмушту жакшылап үйрөтсөңөр болот. Ошондо силердин да анын да жашоосу алда канча жакшы болмок.
Ой, мындай мугалимден дагы мындай мектептин бизге кереги жок. Тылкылаш керек бизге жок. Ой, мындай мектептин бизге кереги жок. Эч нерсе калбасын, эч нерсе калбасын. Баарын бирге тылкылаш керек. Мугалим бизге кереги жок. Туура. Эмне кылып турмун? Токтогула! Болбосо милиция чакырам! Токтогула! Баарын ушул жерге. Тийбегиле! Баарын ушул жерге таштагыла. Өз жок салыш керек. Бул эмне кылганыңар? Баарын ушул жерге. Токтошула! Өзүндө кош өртөш керек. Буларды токтото турган жан барбы? Эмнеге? Тыныч тур! Азырап тобуз келет. Окаттарыңды жыйна да айылга караныңды көрсөтпө. Атпесең аман калам деп үмүттөнбө. Азаматсыңар. Колуңардан келген ушулбу? Акылыңардын жеткен жери ушул экен да. Болгону адамдарды өлтүрүү менен талкалаганды гана билесиңер. Силер кайдан үйрөндүңөр? Билим ордосун талкалагандан тапканыңар эмне? Кайдан окуп билим аласыңар? Ким силерге сабак өтөт? Баланын башкы устаты энеси, силердин айыңардан, энелериңер, кыздарыңар керек десеңер, карындаштарыңар надан болуп калды. Анда алар балдарына эмнени үйрөтмөк? От коюп өрттөп жибергиле. Бирок мен бул жерден эч жака кетпеймин. Билип койгула. Мен силерден кайыр сурап күн өткөрүп жүргөн жокмун. Мага маянаны силер эмес, мамлекет төлөйт. Мен мамлекеттик кызматкермин. Мамлекет менин коопсуздугума жооп берет. Мага маянаны мамлекет төлөйт. Эгер мага кол тийгизе турган болсоңор, баарыңар тең түрмөдө бир отодо чирейсиңер. Партнер трансляции штата представляет препараты Гексикон и Хандроксид. Иногда женщина может столкнуться с проблемой. Инфекции половой сферы. Начинает размножаться болезнетворная флора, а полезные лактобактерии погибают. В этом случае попробуйте Гексикон. Гексикон – местный антисептик. Способствует гибели бактерий и вирусов. Гексикон не нарушает функциональную активность полезных лактобацилл. Гексикон, когда женщине нужна помощь. Sizden geçirim surayımın. Sizdi korgoy algan jokmун. Sizge teriңiz менен sarpanç adamlar менен кирип келди. Meni da үйсүз жайсыз кылды. İşten de boşatıp жиберди. Çöntögümde sokur tıyınım da жок. Bala çakam менен кайда барарымды билбейм. Денемди коркунуч ээлеп алды. Көзүңүзгө тик карагандан уялып жатам. Ушунча элдин ичинен баш көртөрө турган. Бирөө болбогон ушул. Бул жерде болгону эски көз караштагы адамдар жашайт. Телимди уксаңыз, бул жактан кетиңиз.
Жок, Пуршотам. Мен эч жака кетпеймин. Акырына чейин күрөшөмүн. Сага таарынбаймын. Ансыз да көп нерсе жоготтум. Мен эч нерседен коркпоймун. Үмүтсүз шайтан дегендей. Акыркы алым калганча кармашамын. Оюм ишке ашмайынча жаным тынбаган. Өзүм согуш тутандыргандан кийин андан оңойлук менен артка чегинбейм. Неке тоюна түшкөнбүз. Жагдише, сүрөттүн жартысы кайда? Же тыйынды үнөмдөп, акчасынын жарымын бербей койдуңарбы? Ушул сааттан баштап достугубуз бүттү. Жесу, мындан ары китеп сурап келбе. Жалынып сурап келсең да бербейм. Койчу досум. Анчалык эмне болду? Тамашалап койсо дагы таарынып чыга келесиң да. Кичинекей нерсеге таарынган болбойт, досум, отурчу. Муну карасаңар, жаңы кийим кийип алыптыр. Атаң алып бердиби? Же кайын журтуңдун белеги? Ооба, кайын журтумдун белеги. Куттуу болсун. Үстүңдө жыртылсын. Кыясы сага кенен окшойт. Кайнатаң көлөмүңдү билбейт экен. Кайдан билсин? Күйөө балабыз ол бурлуу деп ойлогон чыгар. Жагдишия, тынчтан. Атаңа айт, сен али бала экенсиң. Үйлөнүүгө эмне мынча шаштың? Көйнөгүм өзүмө куюп койгондой. Бери кара, тойдун болгону дурус. Күндө жаркырап жүрөр кезиң. Үйлөнүп алып чоң кадам таштадың. Журттун назары сенде. Кийимиңди оңдосоң. Макул. Ай кел тат. Саламат агай. Саламатсыңарбы балдар? Жагдишия, аябай кулпуруп кеткенсиң го? Агай, үстүндөгүсүн кайын журт алып келиптир. Бизге мактанайын деп кийип келген окшойт. Алгандай мактанса да жөндүү. Анын үстүндө Жагдишия класстагы эң жөндөмдүү окуучу. Түшүнүктүүбү? Силер 3-тү 3-кө көбөйтүп жүргөндө, ал ойломой туруп 15-ти 10-го көбөйт алат. Силер сынагандан көрө, мына ушул баладан үлгү алгыла. Кана отургула балдар. Жагдишия, келинчегиңдин аты ким? Бинди. Кызым, кабагың салыңкы го. Сыртка чыгып досторуң менен ойноп келчи. Билбейм апа, эч кайда чыккым келбейт. Анда Чампа менен Фулини үйгө чакырайынбы? Жок, кереги жок. Акыркы убакта наар татпай жүдөп кеттиң. Эмне жегиң келет, айтчы. Жок. Оозуңдан жоктон башка сөз чыкпайт. Эмне айтсам да жактырбайсың. Качанга чейин сенин көңүлүңө карайын. Тур, кийимдериңди жууп келейин. Кир кийимдериң болсо бер, баарын жууп салайын. Айтканды угуп атасыңбы сен? Сага айтып деле бекер, кете берейинчи. Курбум, сен абалың кандай? Жакшы, рахмат. Сен эмне үйдө отурасың? Ысыкта үйдө отура бербей, жүрө эшикке ойноп келебиз. Жок, сыртка чыккым келген жок. Фули, Чампа, карагылачы. Мурдум ысып кеткен окшойт. Андай деле эмес. Ысыган деле түрү жок, күндөгүдөй эле. Мурун ысыды дегенди укпап турмун. Адамдын денеси ысыганын билем. Мугалим эжей жалган айткан адамдын тааныбосу делдейип кетет деген. Мен болсо жалган айтып салдым. Мурдум ысып кеткен окшойт. Жакшылап карачы. Мурдум жердейип кеткен окшойт. Могул жагы аябай ооруп атат. Кап, могул кызды карасаң, Санхия жаш кыздын сөзүнө ишенип жүргөн сен да акмаксың. Баарына ишенбеш керек да. Жалган айткан адамды мурду ысыйт дейби? Силерди алдаган экен да. Жок, биздин мугалим эч качан жалган айтпайт. Бизди да ушундай тарбиялаган. Сабакка барганды токтотуп, калп айтканга өттүм. Мугалимиңе такыр шаң жугузбайсың, Тоюңду бузган ким? Ал сага дос. Мен душман экенмин да, Менин мугалимимди өзүң жамандабадыңбы? Кыздар, талаша бербей сыртка чыгып эс алып келбейлиби?
Мен сага эч кайда барбайм дедим го. Эмне түшүнбөйсүңбү? Жүрчү ананжи. Барбайм. Жалынбай эле кой, Фули. Ойнобосоң оюн бак, Думананын коюн бак. Кеттик. Жарым килограмм бериңизчи. Азыр салып берем. Тийбе, коюп кой ордуна. Бул жерге кайсы өтүң менен келдиң? Эчтекеге тийбе. Полиция менен келип, биздин кишилерди бүт элге маскара кылдың. Эзелтен келе жаткан үрп адат, каада салтка каршы чыктың. Эми кайра келчү болбо. Кет, чыгыл. Саған не керек? Жоғал бұл жерден, бір! Салам, Ферна. Сабакка барган жоксуңбу? Баргам эмне кылат эле? Менин да кызымды тез жолго салмаксыңбы? Мектебиңе рахмат. Андан көрө үйдө олтурганы жакшы. Суу алгана кайсы бетиң менен келдиң? Тигени, уялбай дагы баарыбызды карап турганын карабайсыңбы? Уяты жок. Баго! Баго! Эмне? Бир алып кел. Чай даярдап жиберейин. Жок, кереги жок, Ажиттин үйүнөн ичип келатам. Тигинден бүт айыл тетири кетиптир. Кимден? Жаш мугалимин кыздан, кимден болмок эле. Ананжынын тоюнда чуу салды эле, эми ордун билип жүрсүн. Азыр эч ким аны менен сүйлөшпөй калды. Китеп кагаздары менен кучакташып отурат. Дүкөнчүлөр дагы жакын жолотушпайт. Табалаган жерим жок. Бир үзүм нан менен бир уртам сууга зар болуп калды. Ошондуктан бирөөнүн ишине эч качан кийлигишпеш керек болчу. Жүрө берсин эми. Жарайт, көп сөздү кой да жуунуп кел. Ананжи? Ананжи? Жети түндө эмне кылып жүрөсүң? Мугалим эжей, сизге тамак алып келдим. Өзөк жалгап алсаңыз, элдин баары сизден терс бурулуп кетиптир го. Угаарым менен мында келдим. Эч кимге айтпай, картошканы куруп келдим. Ооба, сиз курулган картошканы аябай жакшы көрөсүз го. Суранам, ыйламаңызчы.
Sen emneге ыйлайсың? Себеби мен жалган айттым го. Siz hiç kimge jabardык kılgan emessiz. Mugallimler gününde sizin ordunuzga sabak bere alбай kaldım. Mugallim bolуу үчүн hiç kaçan жалган kalp айтпаш керек da. Baarı geç bolup kaldı. El aldından inspektorga жалган түшүнүк berdim. Özüңüz bilesiz da. Tigil jakta жалган айтпасам, atam türmödө çirimек da. Ayla жок жалган айтууга туура келди. Meni geçirip koyunuzcu. Ebi sizden ordunuzga sabak bere albayım. İkinci sizni de mektebimde de göre almaya kalamayım mı? Men sizge yardım versem bolmoq da. Koy ilaç. Al emne degenin. Senin kolundan baarı gelet. Жалгыз өзүм кантип үлгүрөмүн, ананчы. Эжеке, bir nerse айтсам аткарасызбы? Tezirээк табактанып алыңызчы. Көпкө күтө албаймын. Токтотуңуз. Амансызбы? Амансыңарбы? Анан диге азын олак кийим-кечек менен конфет алып келдим эле. Ал көрүнбөйт го, кайда жүрөт болду экен? Ойноп кетти. Жүрүңүз. Үйгө кириңиз, жүрүңүз. Байрон байке качан келген? Кызым, эмнеге жылаңбаш жүрөсүң? Ага эмес, ата деп айт. Бар учурашкын. Бар, жүгүн. Жок, убара болбоңуз кудагый. Анан де али бала го. Жок, мурза. Апа эмне? Ооба. Ата, азыр учурашпасам, сиз кеткенден кийин апам сазайымды берет. Көп жаша кызым. Тезирээк бой жетип өз үйүңө кел. Ал жакта сага эч ким үн көтөрбөйт. Кудагый, мунуңуз эмне? Биздин кызды неге урушасыз? Оң көз менен карагыла деп айттым эле го. Өз үйүңө кел дегенде кандай түшүнүк болот? Менин үйүм ушул да. Ушундай эмес, папа? Азыр түшүндүрөм. Жүрү кирели. Ананди, ойнойсуңбу? Кереги жок, агай. Ой. Ата дегеним го, бул тууралуу кийин сүйлөшөлүчү. Мен кетишим керек. Кызым, кайнатаңды уксаңчы. Жок, мен шашып жатам. Чампа менен Фули кетип калса анда мен ким менен ойномок элем? Жарайт. Айтмакчы, сага кийим-кечек менен таттуу тамактарды алып келдим. Чын эле алып келдиңизби? Ананчы. Кыздарга бара албайм деп айтып келейинчи. Үйгө кирели куда. Кандай экен? Жактыбы? Ажайып. Биринен бири өтөт. Керемет. Кызым, кайда кеттиң? Азыр келем. Улууну сыйлоо дегенди билбейт. Элдирсе элдир акылы бар. Тескерисинче кызыңыз өтө акылдуу. Али бала го. Чоңойгон сайын үйрөнүп кетет. Туура айтасыз. Баго, чай даярдап жиберчи. Үй жай жакшыбы куда? Күйөө бала кандай? Баары жакшыбы? Баары жакшы, рахмат. Радиже болуңузчу эми. Кыйшаңдабай болуңузчу. Ананди түшүнсөң, жеңем келгенче мунун баарын тыйып чыгышым керек. Айтканын убагында аткарбасам бүт айылды башына көтөрөт. Эчтеке болбойт, кошуна турабыз го. 2-3 мүнөт убактыңызды алат.
Мени менен жүрүңөзчү. Кийимдеримди көрсөтөйүн деп атам. Кандай гана кежирсиң? Кичине чыдай тур. Муну бүтөрү менен барам. Жагдыштын апасы күн санап жүрөт. Айтор 5 жылдан кийин үйүнө келин келерине ыраазы. Көздү ачып жумгуча 5 жыл өтүп кетет. Ооба Куда, кыздын журту башка. Кыз конок деп бекеринен айтылбаган чыгар. Туура айтам апасы. Жашыбаңыз Кудагый. Төркүмгө байма-бай келип турмакчы. Уулубузду да кошуп жиберебиз. Ооба. Ал да биздин балабыздай. Ыраазымын. Хатча мырза. Жакшы эмесе, уруксат болсо мен турайын. Муну ала кетиңиз. Бул эмне Куда? Жөн эле коюңуз. Анан күйөө аламы деп сактап жүргөн 50 рупиям бар эле. Белекти алайын. Акчанын кереги жок. Атасынын үйүндө болгон соң каржыдан кем болбойт да, туурабы? Ананди кайра келген жокпу? Ушул жерде эле жүргөн чыгар, азыр чакырып келем. Жок, кереги жок. Ал кичинекей го, оюндун кызыгына батып кеткен чыгар. Келгенде муну ага берип коюңузчу. Тим эле койсоңуз болмок. 1 рупий жетет, башка чыгым болбоңуз. Атасынын үйүндө го. Рахмат, жакшы калыңыз. Мен кетейин. Ранеже, бол тезирээк. Бул жакты карачы. Тезирээк. Баары көз жоосун алат. Ушундай эмеспи? Айрыкча сары түсү өзгөчө жакты. Кандай кооз бекен? Суу алып келүү үчүн деңизге бет алдым. Байка сулуу келбетиңе суктанган. Байка сулуу келбетиңе суктанган. Элдин көзү тийип кетпесин. Ранеже, кана кийип көрүңүзчү. Жок. Эмнеге? Мунун баарын сага алып келген го. Сизге берейин деп жаткан ким бар экен? Жөн эле кийип көрсөңүз, башкаларга кандай көрүнөт экен көрөйүн. Жок. Кие албайм. Ой, анча эмне болду? Анда мындай кылалык. Сиздин да кайын журтуңуз кооз буюмдарды белекке берген чыгар. Ошолорду алып келиңизчи. Алмаштырып кийип жүрөлүк. Макулбу? Алар меникине караганда алда канча кооз экен. Мен кетишим керек. Бир аз токтой туруңузчу. Ушул күйөөңүздүн кебетеси кандай? Тоюңар элес пулас эсимде. Эмнеге анын үйүнө барбайсыз? Мында баары сизге орой мамиле кылышат го. Бүгүн үйгө кайнатам келди. Биз жакта эч ким сага үн көтөрбөйт деди. Сиз да кайын журтуңузга барыңызчы. Мени койчу. Сени күйөөң качан алып кетет экен, айттыбы? Билбейм. Алып кеткени келсе, барбаймын деп айтам. Бул маселе экөөбүздүн ортобузда калсын. Мен ал баланы кичине сынап көрөйүн деп атам. Болуптур. Эмне болду? Ой, эмне болмок эле. Болгон ушул үйдүн ичи бытырап жатат. Ал өзү болсо кыдырып жүрөт. Канча айтсаң да түшүнбөйт экен ай. Чынын айтсамчы, ушул кыздын айынан элдин бетин таптакыр карай албас болдум ай. Кичинекей кыздын жер жеберине жеттиң го. Ой, каяктагы кичине, бойго жетпеди беле. Ооба, кайтып келген кыз жаман деген. Күйөө жигитим эргөкүрөк окшойт. Анча ынанган жок. Сиздин күйөөңүз кандай? Жакшыбы? Оюнчугун сизден кызганбайбы? Ал жакшы адам. Анда эмнеге аны менен бирге турбайсыз? Кришна эже сизге кыйкыра берет го. Андан көрө күйөөңүздүн үйүнө барсаңызчы. Кулагыңыз тынч болот. Бул эмне кылганың? Бир жолу кийип көрүңүзчү. Эмнеге кий деп жанымды койбойсуң? Башкаларга кандай көрүнөт экен көрөйүн. Суранам. Кийип көрүңүзчү эми. Болбосо сизге таарынып сүйлөшпөй коем. Ананди? Мына сага. Сизге аябай жарашат экен. Бир аз күтө туруңузчу. Кулпуруп кеттиңиз го? Азыр күтө туруңуз. Баса. Чампа мага бир буюм берген. Мен ошону алып келейин.
Ран эже? Ой, эмнеге ыйлап отурасыз? Ыйлаган жокмун. Көзүмө бир нерсе кирип кетти. Чыныңызды айтыңызчы, Ран эже. Көзүңүздөн муң байкалып турат. Көп эле убайын тарта бербеңизчи. Курбум кулпуруп кеттиңиз го? Кинодогу Матхури Дикстен айырмаңыз жок. Сиз ушунчалык сулуусуз. Мына бул да бар. Кашыңызды сулуулап алыңызчы. Мына азыр мен сизди мына сулуу болуп калдыңыз. Эмне болду, эже? Эмнеге ыйлап атасыз? Күйөөм да так ушундай дечү. Элде эркексиз аялды кул деп коет. Анын сыңарындай ансыз менде жашоонун маңызы жок. Көркөм тасма коомдук теле радио корпорациясында которулуп, үндөрү коштолду. Үн коштого Дилдидосова Сезим, Нурлан Салидинов, Бекширу уулу Ерлан, Жандатбүбү Жаманбаева, Айзада Сапиянова, Гульмира Турсунбаева, Нурзина Абдыкадырова, Атамбек Шамуратов, Жазгүл Имакова, Темиржан уулу Нурсултан, Алия Кудисова, Өмүрбек Назаралиев, Кыял Төрөгулова жана башкалар катышты. Которгон Мырзакул Мамбеталиев, үн коштоо режиссеру Айнаш Аширова, үн иретин топтогон София Ашырбекова.